Мынакей, бүгүн Кылыч акебиздин эгиз балдары, а? Амантур менен Эсентур. Амантур менен Эсентурдун аламан тоюна улакка келдик. Мынакей, туугандар, көрдүңөрбү? Амантур менен Эсентурдун аламан улагы, Кылыч акебиздин, мынакей. Чоң жигит болгула, майлыбы? Билимдүү, ыймандуу, өмүрүңөр узун болсун. Урматтуу полбондар, жакын, узак жакындан келген полбондар, Алла ыраазы болсун, рахмат ушунчалык мени сыйлап келгениңиздерге, чоң рахмат. Сизге да, аке, рахмат. Тоюңуз тойго улансын, жакшылыктарыңыз көп болсун, биз дайым кызматыңызда кылайлы. Сага дагы чоң рахмат. Улдарыңыз устазыбыз Чубак ажыдай болсун, эң арты ушул полбандардай болсун, аке. Үй бүлөңүзгө Аллах Таала береке берсин, тоюңуз тойго улансын. Мына бүгүн биздин Кылыч досубуздун жакшы сүннөт тоюнда отурабыз. Балдардын Бул сүннөт эки Амантур менен Эсентур ушу кыргыздын кырандай жигиттеринен болсун. Тойлор кут болсун. Ден соолуктары бекем болсун, ырыскылуу, берекелүү жигиттерден болсун. Нурлан, сага да чоң рахмат. Рахмат, инем. Рахмат, аке, ишиңизге ийгилик. Журтубузда тамаша болуп атат. Полбондарга чоң ийгилик. Көкташ элибиз, журтубуз аман болсун. Дайым мол болсун, көл болсун. Түйене сүрүлдү, түйөнү. Түйө Кылычбековдун классташтарынын атынан бир төө машина кап бир серке. Шерер аке, бош келиң, сизге бияктан приз кетип атыр, приз. Өнөрүң бозады, lazım бозот. Молодец. Шерер аке, молодец. Шерер аке, чалдырып оюнду, биякта приз кетип атыр Кылычбектин классташтарынын атынан. Эп, молодец. Арыстан полбон, машинага алып кел, машинага. Туруп болду. Э, жерге ташта, полбон, жерге. Молодец. Э, бу Арыстан деген жигит өзүбүздүн кулу. Арыстан палбан экен, Арыстан. Э, бу Арыстан деген жигит өзүбүздүн кулу. Ат Жайлообайдын аты. Мына полбондун эркеги. Мына реклама кылып ушу бала салды. Мына улакты ушинтип салсаңар, чекедегилер кайф алат. Буга үстүнө плюс пайга бересиз. Себеби мындан кийин полбондар ушинтип салса, биздин элде, журтта, Кыргызстанда реклама болот. Мына Арыстан полбон. Эргешбайдын баласы. Молодец, үстүнө плюс пайга бересиз. Жерге түшсө бир торпок. Жерге түшсө бир торпок. Жерге түшсө. Блогерлерге рахмат, молодец, молодец. Айда, Кадыр. Ука, кандай болуп атат? Зор болуп атырбы? Молодец. Бир тойдо бир таштап келгенсиң сен, а? А? Таштабагансыңбы? Сен таштагандай көрүп атам да, что-то. А, молодец. Каяктан болосуң? Сумсар, Акмашаттан? А, молодец. Ким болосуң? Алан. Атың ким? А? Азимбек. Мен тааныйсыңбы? Менин атым Нурлан болот. А, молодец. Топок жерде турат, туугандар. Эңкейген адам жок азырынча. Жалаң ат салуу, атты айландыруу. Менин ыктыяр досумдун аттары мынакей. Москвада туруп ушул аттарды алды. Али Баба, Искандар аттарды карап аткан биздин Улан деген палбан экөөбүз, Асылбек бай экөөбүздүн небереси, Имарбек экөөбүздүн баласы мынакей. Той кандай болуп атат, укам? Жакшы, ака. Көңүлдөгү ширин болуп атат. Ширин болуп атат, а? Жакшы. Билегиңе күч кетпесин, ука, иштериңе ийгилик, дайым талашканыбыз сый болсун, ука. Палбандарды элге таанып жүрө бериң, ака. Рахмат сага. Туугандар, байге азырынча торпок коюлган, жыйын аябай кызып атат. Басты, ат салды, күлүч болуп бүтүп, балбандар күчүн сынап көрүп атат. Улак Алабка району Көк-Таш айылынын Калтамыш жайыгында, мынакей, туугандар. Өтө ширин той болуп атат, Кылыч акебиздин тою. Жараткан Кудай Кылыч акебиздин балдарына ыйман ынсап, өмүрүнө, ден соолугуна берекелерди берген болсун. Устазыбыз чубак устаздай инсан болсун, алым инсан болсун. Эң арты ушул балбандарга окшош балбан болсун. Ким болду машинага алып кел, машинага. Жигиттин бактысын караңыздар, Эламан палбан кош байге таштап, будан мурун деле бир серке, бир токумду алып келди. Аркасынан бир түйө, бир серкек алып келди. Эламан палбан, кем болбоң, өмүрүңүз узун болсун, элдин абырын алып жүрө бериң, палбан. Эки серке, машинага алып кел, палбан, машинага. Байназар палбан өзүнүн атында, Байназар палбан, машинага алып кел. Корчакебиздин баласы Байназар палбан эки серкек алып келди. Байназар палбан, шу балага ашырың. Байназар, бир сүйлөп коесуң. Ө, жерге ташайсың алып барып, жакшылап сап бер. Байназар палбан, бир жакшы сөз сүйлөп коюп, Ассалому алейкум, ушу Кылыч аканын тоюнун меймандары. Ушу Кылыч аканын Амантур менен Эсен уулдарынын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Дайыма ушу тойлордун үстүндө жүрө берсин Кылыч ака. Тапкан тойлорго берүүсүн. Рахмат, кос серкени бергиле, эки серке, Ибрай. Эки серкени Байназар палбан алып келди. Көзүбүздү Кос акебиздин баласы өзүнүн атында алып келди. Молодец, палбан, кем болбоң. Байназар, Байназар. Байназар палбан. Молодец. Молодец. Комиссар деген атта торпок. Байназар палбан комиссар атта. Көкташтын атында. Молодец. 5000 сом азыр мына Кылычбектин классташы Карайдын атынан 5000 сом келди. Байназар палбандын колу белгиле. Комиссар деген атты алып келди. Молодец, Байназар палбан. Арсен буякка кел, Арсен өзү. Байназар, торпок кулук болсун эми. Эми качан жуабыз? Таза чабат өзү. Комиссар да мынакей, Көкташтын гүлүк аты мынакей. Кылыч акандан Амантур менен Эсентур уулдарынын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Ошол балдарым чоңоюп элдин катарында той тамашада жүрө берсин. Айтканың келди. Тилеген күч кетпесин. Айтканыңыз келди. Сорундар берекелүү болсун. Жыйын сүрүлүп калды. Азырынча пайга 5000 ким алып келет экен, азыр көрөбүз. Кач, кач, улум, кач. Нарашпай буякка кеп кеттиң, Нараш. Нараш. Нараш, сен буякка кеп кет, Нараш. Нарашбай, сенин ак кызмат кылганыңы эл билет экен. Ар дайым чынчылдыгыңан кетпе, балдарыңдын алдын көр, сенен чоң тойлорго жеткизсин, ошондо биз той башын коюлду. Ошого сага бир тайгабыз берип койсун, ошо тайганы алып койду. Жок, аю берип койду. Бирөө берип койду. Берип койду. Оминука сенен тойлорго жетсин, балдардын өмүрү узак болсун. Рахмат укама, эй, калыс кызматыңа рахмат. Машинага алып келесиңер, ey! Кылычбектин акеси койгон торпокко машинага алып келесиңер. Жуурдан айдап коесуң бияка. Жок, ол бияка башкалар көп. Башкалардын малы бар. Бетте азыр бутака машинада төрт экен. Башка биякта бере турган адамдар бар, байке. Эки бар, 5000. Эки бар, 5000 сомдон сарка коюп. Жок, азыр мындай бул баспайдан аякта тайгонун онун ээлери бар. Коюп коер. Мына сен акын жок. Э, машинага алып кел, полбон, машинага, машинага алып кел. Машинага алып кел, машинага үркөн буяка. Качай, машинага алып кел, полбон. Машина молодец. Полбон каерден? Карын күрдөн. Ой! Токточу, канака соғуш. Берет, ey. Канака бу? Машина. Palvanдар, азыр жерге түшсө токтоп тур, ey. Азыр жерге түшсө Кылычбектин өкүлөт атынан бир сарка 5000 сом. Азыр жерге таштап бере Шамбаев Мамадан акенин атынан өкүлөт азыр Кылычбектин. Жерге түшсө бир сарка 5000 сом. Арсен бияка ке, Арсен. Э, мидикти бер 5000. 5000. Караңкурда мидик деген палван 5000 сомго салды. Рахмат ука, өмүрүңүз ак болсун. А, мидик балбан. А, бөрү басар, бөрү басар. Караңкурда. Кичине ичип келип алып эми тополоң кыла бербегиле, бирөөнүн тоюн бузуп, эй. Palvanдар, азыр жерге түшсө токтоп тур, ey. Мидик молодец. Азыр жерге түшсө Кылычбектин өкүлөт атынан Айген кулуп болсун. 5000 сом. Азыр жерге таштап бере Шамбаев Мамадан акенин атынан өкүлөт. Өзүңдүн атыңда. Өзүмдүн атымда. Шекербектин аты. Молодец, молодец. 5000 сом. Арсен бияка ке, Арсен. Э, мидикти бер 5000. 5000. Караңкурда мидик деген палван 5000 сомго салды. Рахмат ука, өмүрүңүз ак болсун. Э, шердердин камчы тастаган. Жакшыбы? Мидик балбан, бир эки ооз сөз сүйлөп кой. Мидик! Ой, берге. Ат ким экен, эми жакшылап? Шекербекке. Аха. Улак кандай болуп атат? Улак жакшы, аке. Балдардын маанайы жакшы. Торпок жеңил. Той кылгандар ушу ниет кылган болсо, ниетине жете берсин, Аллаху акбар, аке. Аллаху акбар. Сага да рахмат. Билеген күч өтпөс биздин. Кылыч акебиздин тоюна каалоо тилек айтам деген палбандар сүйлөй бериң. Урматтуу туугандар, ушул тойго куш келипсиздер. Ушу Кылыч акебиздин тою жакшы өтсүн, жакшы ниет кылган экен, ушу балдары келечекте ушу палбандарга окшогон, эл амандарга окшогон, палбандарга окшогон. Амин. Ильяс палбанга окшогон жакшы палбандардан болуп чыксын. Амин. Рахмат ушу Кылыч акебизгечи. Биз эми ушу палбандардын катарында, ушу тойго көпчүлүктүн катарында келип калдык эле, өзүбүздүн бир эки ооз сөз болсо салымыбызды кошуп кетейик деп чечтик. Рахмат. Ушу той жакшы өтсүн, өдө кырсыктан калыс болсун, жакшы ширин тойлордон болуп өтсүн. Рахмат ушу Кылыч акеге. Биз деле келечекте ушуларга окшоп той кылайык. Балдарыбыз бар, өзүм келе жаткан ниетибиз бар той кылабыз деген. Келечекте Кудай насип кылган күнү биз деле той беребиз. Кудайым ушул күндөргө насип кылып жеткизсин. Баарыбызды тойго жеткизсин. Ооба. Ат кулап калган турбайбы? Атты тургузула, атты тургузула, торпогуң шаша шарт эмес, эй. Атты тургуз, эй. Адамдан кымбат бу торпогуң, эй. Атты жетелеп койсоң мында, эй. Эй, туугандар, эй. Мени этият кылгыла, башка азыр бир гап болот. Жет Орунбай. Арка түшүп калып берем жок деген. Туугандар, арка түшүп калды, азыр көрөбүз кайсы полбон чыгат. Мамадан атынан Тынычбектин өкүл атасы машинага алып бир серке 5000 сом. Машинага алып кел, палбан, машинага. Эсеп бирок, эсеп палбан. Палбан эсеп, бияка келе бер. Оны менен бар, Арсен, бияка кел, Арсен, Арсен. Арсен. Алтын бияка кел, алтын. Алтын бияка кой. Алтын бияка кел. Алтын palvan Sarı Tala'dan bir serke 5000 somga taşladı. Altın palvan esepsizligi. Esep 5000 som buna bitta serkalas. Yaşang, rahmat palvan. Rahmat oğlum. Bir şirin sesli kıska söylep koyun. Assalomu alaykum, Кыргыз элим. Биринчи Курташ айына рахмат. Кичинекей өкмөт 4-5 жыл той беришти, рахмат. Бир жылда. Ишке ушундай тойлор насип кылсын. Эки жаш баласы өмүрү узун, ата энеси тилеген балдардан болсун. Амин, амин. Рахмат, соорунуз куту болсун. Сарказм бер. Азыр не азыр? Sarı Tala'dan bir serke 5000 somga taşladı. Esepsizligi. Esep. 5000 som buna bitta serkalas. Yaşang, rahmat palvon. Rahmat oğlum, bir şirin sesli kıska söylep koyun. Assalomu alaykum, Кыргыз элим. Биринчи Курташ айына рахмат. Кичинекей өкмөт 4-5 жыл той беришти, рахмат. Бир жылда. 7-той aka. Ишке ушундай тойлор насип кылсын. Эки жаш баласы өмүрү узун. Амин. Ата энеси тилеген балдардан болсун. Амин, амин. Байгениңиз кулук. Машинага алып кел, palvon, машинага алып кел, машинага алып кел. Madan akanın altından koyulgan pakanı maşinaga alып кел, palvon, maşinaga. Maşinaga alып кел, өзүң palvon эсеп эмес, машинага алып кел. Palvon, машинага алып кел, өзүң эсеп эмес экен, мына. Машинага кадайсың, пайгаңы аласың. Palvon улан palvondu көзү. Улан palvondun көзү. Алыстан карап турсам. Машинага кадайсың, palvon, бер ичине. Бер ичине машинага. Palvon. Турку palvon машинага алып кел, машинага алып кел, машинага. Караңкүрдө, Караңкүрдө. Турку palvon Караңкүрдө машинага алып кел, улан palvondun көзү. Асилбайдын небереси, машинага алып кел, машинага алып кел. Машинага алып кел. Эй, машинага алып кел. Эй, азыркы коюлган тайга Ташбү келинибиздин тагазы Мадан аканын атынан коюлган 5000 сом. Машинага ыргыт бияка байган. Эми палвандар бияка келгиле. Машинага ыргыт, машинага. Э, палбандар, ушунчалык келип бүгүн ширин той кылып берген баардыгыңарга чоң рахмат. Эч кемдик көрбөгүлө. Шулардын тилеген максатын ынтымак менен жакшы ойлорун ишке ашырып берген, ушулар эч кемчилдик көрбөсүн, силер аман эсен үйүңөргө жетип алгыла. Дагы той үстүндө жолугушайык. Амин. Балдардын Аллах. Куш кепсиңер, балдар, куш кепсиңер. Рахмат, палбан, куш кепсиңер. Ö, palbanдар, куш кепсиңер. Рахмат, палбандар, рахмат. Жакшы, палбан, Палбан. Улан палбан. Аттан коюлган палбан. Улан палбандын көзү. Машинага алып кел, палбан, машинага. Бир айлантып келсин. Бир айлантып келсин. Ö, машинага алып кел, палбан эсеп эмес, ана, машинага алып кел. Э, палбан, машинага алып кел. Аты ким эле? Аты ким эле? Ак күчүңө, мынакей палбан. Куку палбан, куку палбан, улан палбандын көзү. Куку палбан, Каракүрдө машинага алып кел, улан палбандын көзү. Асилбайдын небереси, машинага алып кел, машинага алып кел. Машинага алып кел. Эй, машинага алып кел. Эй, азыркы коюлган тайга Ташбүү келинибиздин тагазы Мадар аканын атынан коюлган 5000 сом эле. Машинага өргөт бияка байганы. Эми палбандар бияка келгиле. Машинага өргөт. Эй, палбандар, ушунчалык келип бүгүн ширин той кылып берген баардыгыңарга чоң рахмат. Эч кемдик көрбөгүлө. Шулардын тилеген максатын ынтымак менен жакшы ойлорун ишке ашырып берген, ушулар эч кемчилдик көрбөсүн, силер аман эсен үйүңөргө жетип алгыла. Дагы той үстүндө жолугушайык. Амин. Балдардын Аллах. Куш кепсиңер, балдар, куш кепсиңер. Рахмат, балдар, куш кепсиңер. Э, палбандар, куш кепсиңер. Рахмат, палбандар, рахмат. Жакшы жетип алгыла, жакшы тилектерди каалайм, палбандар. Баардыгыңарга ак жол, үй бүлөңөргө жакшы жетип алгыла. Мынакей улан палбандын көзүнүн көзү. Куку деп коет. Чын атын билбейм. Курманбек. Курманбек мынакей өзүнүн атында. Асыл ағамның атында. Асыл экөөбүздүн атында 5000 сомго акырында алып келип, мына улакты жыйынтыктады. Билеңен күч кетпесин, үкө, иштериңе ийгилик. Ака. Биздин каналга каалоо тилек. Ака, ушунча рахмат сизге, ушинтип тартып элге жарыя кылганыңызга. Сизге рахмат. Ишиңиз ушундай видеолорду тартып көп элге тартылып атасыз. Сизге рахмат. Чоң. Ишиңерге ийгилик, үкөм. Ушул каналга катталып коюңуздар. Рахмат. Жакшылыкта жолугайлы.